Апаңыздын бул дүйнөдөн өткөнүнө канча убакыт болду дейт. Апабыздын өткөнүнө бул дүйнөдөн 1,5 жыл болду. Былтыркы сентябрда туулган күнүндө дээрлик өткөн апабыз. Быйыл мына 1,5 жыл болду. Кайсы темада көбүрөөк сүйлөшчү элеңиз дейт. Көбүнчө биз бир туугандарыбыз жөнүндө сүйлөшчүбүз, экөөлөрүм, инилерим жөнүндө, анан менин балдарым жөнүндө, анан кийин менин үй бүлөм жөнүндө көп сүйлөшчүбүз. Биздин үйдө кээ бир маселелер боюнча аябай апам кыжаалат болчу. Мисалы үчүн, менин уулум Абдулла 6га чыкканга чейин сүйлөгөн эмес. Ошондой эле үй бүлөнүн ичиндеги кээ бир акыбалдар боюнча көп сүйлөшчүбүз. Анан айылдагы темалар боюнча, кошуналар, кошуналардын балдары жөнүндө, кыздары жөнүндө, кудалар жөнүндө, турмушка чыккан кыздардын кээде проблемалары жөнүндө, карындаштарыбыздын, эжемки жөнүндө сүйлөшчүбүз. Сизди эмне деп атачу дейт. Апам мени Чубак деп эле атачу, балам дечү, уулум дечү. Анан көбүнчө аты менен атачу апам. Өзгөчө бир ат койчу эмес, бирок ошол өзүмүн атым менен атачу. Сиз апаңызды сагындыңыз, азыр жаныңызда болсо эмне деп атар элеңиз дейт. Апа дейт элем апама, апам дейт элем. Апа бул сиз үчүн ким деген суроо экен. Апа бул биз үчүн дайым эркелей турган жер. Апа биз үчүн, бизге берген, мен үчүн, мисалы үчүн, эч бир мындай бир эсеби жок, кайтарымы жок, өзүнүн ырайын бере турган, өзүнүн кеңешин бере турган, эч качан таарынбай турган. Апа бул мен үчүн, мен дайым аяй турган, эркелей турган адам мен үчүн, кайгымы түшүнө турган адам. Ким менен болбосун мындай бир кыжаалатчылык болсо, барып айта турган апам. Апамдын орду башка эч ким толуктай албайт. Ал эмес, ата дагы толуктай албайт. Апаңыздын кайсы сөзүн көп эстейсиз дейт. Апабыздын кайсы сөзүн көп эстейбиз? Жакшысыңбы деген сөзүн көп эстейм. Жакшысыңбы деп сурайт эле. Анан айрыкча могу кезиске көп чыкканда, интернеттен көп чыгып, анан массалык маалымат каражаттарын ар кандай. Тайпалар, теңирчилер мындай бир тийишип сүйлөп жазган учурда апам аябай кыжаалат болот. Акыркы жолу ушул менин дипломум мындай бир сатып алган деп айткан экен бир чиновник, мындай бир жалаа бул. Анан ошону угуп аябай кыжаалат болгон да. Анан ошо «Кандайсың, жакшысыңбы?» деп айтат болчу эле. Ошону көп эстейм. Адатта көп аткара турган жумушу кайсыл эле? Тазалык болчу. Апабыз үйдүн ичин, сыртын өтө таза кармачу. Эч качан бир кир идиш калган эмес, буюм калган эмес. Атам айтат кээде: «Мен ошо кийимдеримди жууп илип, анан кайра кургатып, кайра деле жууй берчи апаң», — деп айтат. Анан айылда жанагыдай чырак болчу илгери, свет көп өчүп калган да. Ошондо ошол чырактын иши таптакыр кара турганын көргөн эмесмин. Дайыма жууп, тазалап, арчып, анан үстүнөн гезиттен жанагыдай шапке кылып кийгизип койчу. Анан биздин мешибиз от жаккан меш, үйдүн ичинде эч качан кир болгонун көргөн эмесмин. Ошон үчүн менде мындай бир өтө тазалыкка көнүп алгандан кээде ыпласыраак, кичине булганчыраак жер болгондо адат таап калган, жийиркене турган. Апабыз эң көп адат ушул, көп тазалык кылат эле. Эч бир бош отурганын көргөн эмесмин. Ал эмес, бир жолу ооруп калса, мага өң көрүнгөн. Эмне үчүн апам мындай ооруп атат, апам ооруйт деп эч ойлогон эмесмин. Дайыма кыймылдап жүрчү. Анан дагы эң аткарган жумушу, атабызды апабыз өтө жакшы көрчү, урматтачу, сүйчү. Жана атабыз канчалык мындай бир адам катары, эркек катары кемчилик кетирбесин, башка болбосун, «атаң» деген сөздү көп айтчу. «Атаң» деген сөздү көп айтчу да. Үйдө атабыз биринчи орунда турчу дайыма. Апакеңиздин алдында кандай жумушту аткарам деп, бирок аткара албай өкүнүп калгансыз дейт. Бул менин өмүрлүк арманым, түбөлүк арманым ушундай. Мен апамды үйүмө алып келип, үйүмдө мындай бир баккым келчү кадимкидей. Эртең менен туруп, тамак аш даярдап берип, анан каалаганын алып берип, ошондой күндөргө жакшы жетпей калдым. Колуман келишинче аракет кылдым, бирок мен ушул, билбейм, менин арманым ушул. Дайыма апам эстегенде ошол кызматын кыла албай калдым, өзүм бага албай калдым. Балким, мен уул катары мындан дагы бир жакшы кызмат кылсам, мен үй бүлөм менен апабызды урматтап, сыйлап, үйүбүздүн төрүндө көркү болуп отурса деген менин эң чоң арманым бар бул менин. Ал эмес, кээде ушул суроону өзүмчө ойлонгондо, кадимкидей жанагыдай жүрөгүм ооруп, анан жатып, анан укол алганга мажбур болом мен. Билбейм, бул өкүнүч кетпей турган өкүнүч балким. Апасынын көзү тирүү болгондорго эмне дээр элеңиз деген. Айтат элем: апага эч качан капа болбош керек. Апанын баары аманат. Ал кишинин бар экендиги адамдын мындай бир өзүнүн бактылуу экенин адам эч качан билбейт, ал жоготкондо гана билет да. Апанын кадырын апасын жоготкондор билет. Ошон үчүн эч убакта каяш айтпагыла дейт элем. Колдон келишинче апага кызмат кылыш керек, апанын атилин алыш керек. Апа инсан, пенде, ал кемчилик келтирет, ал дагы аты кетирет, бирок ал апа. Ошондуктан мен айтат элем: апалар дайыма тез тез телефон чалып туруш керек, колдон келген азыраак нерсе менен да сүйүнүп туруш керек. Анткени апалар бизден көп нерсе талап кылбайт да. Кээде биз аялдарыбызга, балдарыбызга бөлгөн каражаттан, бөлгөн көңүлдөн дагы андан 10 эсе аз нерсе болсо дагы, бирок көңүл бөлө турган болсок, апалар кадимкидей алар сүйүнөт. Бизди апабыз эч ким аябайт, башка бир туугандар, башка досторубуз, эч ким апабызчалык бизди аябайт. Ошондуктан апабыз көзү тирүү убагында колдон келген кызмат аткарыш керек. Канчалык кызмат кылсаң деле, баары бир апа өтүп кеткенден кийин адам өкүнүп калат экен дейт элем. Апасы барлар бактылуу адамдар. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Окулган аяттардан, айтылган маселе сөздөрдөн пайда болгон сооптордун баарын өтүп кеткен маркум апаларыбыздын баардыгына багыштадык. Кудай Таалам апаларыбызды бейиштен орун берсин, алардын пендечилик кылып кетирген күнөөлөрүн кечирсин. Кудай Таалам апаларыбыздын ошол акыретте дагы сүйүнүчтөрүн Кудайым өзү толук берсин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمين، برحمتك أرحم الراحمين.